Оору жарыларча жеп, өлөрчө карганат. Салам, достор, менин атым Болотбек, фамилиям Дүйшүналиев. Токтогул районунда жылына 1 миллион доллар бюджети бар жана ошондой эле буга чейин 1,5 миллиард сом акча сарпталган. Спецфондду текшерүүм боюнча буга чейин видеодо өзүңүздөр күбө болгондой, президенттин Жалал Абад областынын өкүлү менен макулдашууларды жүргүзүп келгенбиз. Бүгүнкү күндө ал макулдашуу аягына чыгып, губернатор өзүнүн токтомун чыгарып, жарандык коом катышуусунда жакын арада текшерүүгө бел алдык. Учурдан пайдаланып, мен жарандык активисттерге жана сырт жакта жүргөн, Кыргызстандын четинде жүргөн токтогулдук агайым, эжелерим, акелерим жардамдарына, моралдык, материалдык жардамдарына терең ыраазычылык билдире кетем жана бүгүнкү кичинекей жеңиши менен куттуктайм. Бирок бул жеңиштин башталышы. Биз атайын аудиттерди жалдадык, СМИ менен иштешебиз, юристтерди жалдадык. Ошондуктан бизге дагы сиздердин чоң жардамдарыңыздар керек. Мына, айтылуу Кыргыз Республикасындагы чоң коррупциянын ана башы Тайырбек Сарпашев менен бүгүнкү күндө Жогорку Кеңеште азыркы депутаттардын кандай байланышы бар? Мына ушул телеканалдардан же болбосо менин YouTube баракчаман, Facebook баракчаман, Инстаграм баракчаман көрүп, күбө болуп турасыздар. Келиңиздер, бүгүнкү күндөн баштап болуп көрбөгөндөй ынтымакка, бир муштумга бекийли, өрөөнүбүздө коррупцияны жок кылып, бөлөк райондорго үлгү болойлу. Ошондуктан мен сиздерден дагы да болсо жардамдарды күтөм, менин командам күтөт. Анткени биз жаңы коомду түзүп, жаңы Кыргызстанды, өркүндөгөн Кыргызстанды түзүшүбүз керек. Сиздерге дагы бир жолу мен таазим этем. Оорубаңыздар, Кыргызстан өнүксүн! Жана ошондой эле мен видеонун аягында кызыктуу сүрөттөрдү жүктөп коем. Кийинки биздин иликтөөлөр дал ушул жөнүндө болмокчу, дал ушул инсандар жөнүндө болмокчу. Андыктан биз менен болуңуздар, «Поделиться», «Подписаться» кнопкаларын басканды унутпаңыздар.